Баштай берели, анан келсе эле койгойсуңар. Жолдо. Ой, паркуюсь дейт жанатан бери. Ким паркуюсь? Женщина паркуется. Это катастрофа, когда женщина паркует. Баштай бер. Атыр келатыр. Биз баштай берели, силер киргизип коесуңар. Сен айтып койсуң да. Ооба. А, мен айтам баягы. Атыр сеники да. Парковкада дейм. Саламатсыздарбы, эфирде «Майдан». Говорит ТВ интернет телеканалы саясий дебаттарды улантат. Берүүнү мен, Кайыргүл Урумканова, жана Канышай Мамыркулова алып барабыз. Түз эфир Next ТВ телеканалында жана Говорит ТВ сайтында берилип жатат. Саламатсыздарбы, урматтуу замандаштар! Биздин дебат адаттагыдай эле үч раундтан турат. Жакшылап көңүл бурсаңыздар. Биринчиси, темага ылайык позицияларды такташып алабыз. Экинчиси, элдин үнү, бул социалдык тармактардан же болбосо коомчулукта жалпыга маалымдоо каражаттарында айтылган ойлорду талкуулайбыз. Үчүнчүсү, жыйынтык кандай болуш керек? Бүгүнкү биз талкуулаган темадан улам ким кандай ойго келди, кандай сунуштарды берет, биз ошого токтолобуз. Эскерте кетели, бизде 2 мүнөттүк чектөөлөр киргизилген, ошо менен эсептешсеңиздер. Дагы бир жагдай: тараптар өзүнүн позициясын коомчулукка ынанымдуу жана так бериш керек. Бүгүнкү жергиликтүү шайлоо, жергиликтүү кеңештерге шайлоо мыйзамдуубу деген темадагы дебаттын катышуучуларын тааныштырып өтсөк. Мирлан Женчөрөев, Жогорку Кеңештин депутаты, Республика партиясынын лидери жана Мамлекеттик каттоо кызматынын төрагасынын орун басары Тилек Карыпбекович Батырканович. Саламатсыңарбы! Биздин сол жагыбызда Айнура Усупаева, Жарандык платформа коомдук фондунун төрайымы. Ал эми Борбордук шайлоо комиссиясынын мүчөсү Атыр Абдрахматова азыр бизге келип кошулат. Бул Бишкек шаарында чоң көйгөйдүн бири жол тыгында болуп атат. Ооба, азыр Атыр Абдрахматова уже келип калды. Биз түз эфирде иштеп атабыз, келер менен эле өзүнүн ордун ээлейт деп ойлойбуз да. Биз мына келди, киргизип койсоңор. Жергиликтүү шайлоого каттоолор боюнча мыйзам бузуулар коомчулукта талкууга алынгандан бери бир топ маселе жаралды. Тилек Карыпбеков, сиз айтып кетсеңиз, ушул кайсы шаардан канчадан канча адам азыркы учурда каттоого турган, мыйзамсыз деп айтып кетип атпайбызбы, ошол боюнча айтып кетсеңиз. Саламатсыздарбы! Бүгүн эми мыйзамсыз деп чечим чыгаргандан кичине алысыраак болуш керек. Бүгүнкү күнү болсо бул боюнча тергөө иштери жүрүп атат. Мына буга чейин маалыматта болгондой, Ички иштер министрлигине маалымат бергенбиз, башкы прокуратурага бергенбиз. Андан сырткары мамлекеттик каттоо өзү дагы ушул боюнча ушул шаарларга иш сапарга кызматкерлер жөнөттү, ошолор иликтөө жүргүзүп атат да. Анан эми бул окуя ушу январь, февраль айында башталып атат. Ушу аномалдык прописка жүрүп баштаган, ошонун негизинде бул иш чаралар башталды да. Анан эми 2 айдын ичинде мына ушул Ош шаарына 35 000 жаран катталып атат, Каракол шаарына 3000 жаран катталып атат, 35 000. Ош шаарында? Ош шаарында. Негизиненби? Жакын арада. Жакын арада. Жакын арада. Жакын. 1-январдан баштап ушу 2 айдын бүгүнкү күнгө ичинде чейин да. Ош шаарында 35 000 катталып атат. Жаңы катталгандардан. Жаңы катталгандан. Бир шаар. Ошо Каракол шаарында 3000, Балыкчы шаарында болсо 600 жаран, Майлуу Суу шаарында 400 жаран. Анан эми Токмок шаарында болсо 6,5 миң жаран катталып атат да. Ошол боюнча ушундай иш чараларды алып барып атабыз. Башкы, кош келипсиз. Эми суроону сизге өтө берели, себеби сиздин позиция түшүнүктүү. Эми мыйзам бузуу деп бизде атагыбыз келбегенибиз менен, эми мыйзам бузуу экенин Борбордук шайлоо комиссиясынын бир мүчөсү, ушул киши айтып чыкты окшойт. Эми башкы прокуратурага бердиңиздер маалыматты, башкы прокуратура аныктап, сөгүш берилди бир катар кызматкерлерге. 10дон ашуун адам, менимче, кызматтан кетти да. Анан эми Жогорку Кеңештин депутаты катары айтсаңыз, биз ушинтип эми муну аныктап коюп, мыйзам деп коюп отура беребизби же бул мыйзамдын кемчиликти кандай кылып бул мыйзамдын кемчилиги. Мыйзамдын кемчилиги. Кемчилиги. Бул мыйзам, юриспруденцияда, илимде бул өзгөчө аталат, бул злоупотребление правом деп айтылат. Бул атайын укукту кыянат пайдалануу. Кыянатты колдонуу. Колдонуу. Колдонуу укукту. Бирок ал жерде мыйзам бузуулар фактылары турат. Мындай массалык түрдө, мына Ош шаарын алсак, мына эң биринчилерден болуп Атыр Абдрахматов алып чыкты, ошо Борбордук шайлоо комиссиянын мүчөсү болуп, ошол жерден угузуп, коомчулукка угузуп, өзү ошо Токмок шаарына барып угузгандан кийин, Жогорку Кеңеште да бул маселе көтөрүлдү. Бокоев тарабынан, биз, Жанар Акаев, депутаттар көтөрүп, Борбордук шайлоо комиссияны. Бул жерде көптөгөн мыйзам бөлүшүбүз керек да, бөлүш керек. Биринчиден, мыйзам боюнча, Конституцияда түз жазылып турат, 110-беренеде, жергиликтүү бийликти жергиликтүү жаамат өзү шайлайт депчи. Жергиликтүү жаамат өзүнүн иштөөсүнө, өзүнүн өкүлчүлүгүн шайлаганга толук. Жергиликтүү жамааттын бузууга, жергиликтүү жамааттын өкүлчүлүгүн бузууга, бул укугун бузууга бул шарт түзөт. Анан мындай маселе: мына Ош шаарында 2016 мурунку шайлоосунда шайлоого катышкандардын саны 70 миң тегереги болчу. Бүгүнкү күндө анын 36 миңи эле бүгүн жаңы катталган адам болуп атса, 1-январдан 11-февралга чейин эле 36 миңге жакын адам катталды. Токмок шаарында эгерде мурунку шайлоодо 17 миң катышса, катышкандардын саны, бүгүнкү күндө бир айдын ичинде эле 6300 жаран катталса, бул шайлоонун жыйынтыктарын тааныбоого, шайлоо жыйынтыктарын жокко чыгарууга бир шарт түзүп калат. Экинчи маселе: укук органдары бүгүн иш козгошту. Экинчиден, ар көп маселе бар: ким мынча кишини уюштурду, кандай максат менен алар катталышты, акча каражат мененби, коркутуу үркүтүү мененби, административный ресурс барбы ал жерде же болбосо сатып алуу маселеси барбы? Ал боюнча толук укук коргоо органдарда бүгүн мүмкүнчүлүк бар. Анткени ар жерде иш козголуш керек, ким уюштуруп атат. Мына университеттерде общежитиянын балдарын баарын кубалап барып каттап атат, бул иш козголуш керек. Кимди жергиликтүү айылдардын тургундарын баарын чыгарып, бир күндө госрегистрден бир үйгө 1300 балдарга жаранды каттап аткан, бул иш козголуш керек. Анан үчүнчүсү, эң башкы маселе: бүгүнкү күнү эгерде буга чара колдонбосо, эртеңки Жогорку Кеңештин шайлоосу ишенбөөчүлүктү абдан да көп жаратат. Рахмат, Атыр. Мына 12-апрелде жергиликтүү шайлоо бизде болот. Шайлоо баштала электе эле ушул каттоо маселеси мындай жарылып чыкты деп айтсак болот. Сиз биринчиден болуп ушул маселени көтөрдүңүз, бирок көтөргөн учурда деле БШК бул маселени жабык эшикте карады. Эмне үчүн? Анан тыянагы барбы же жөн эле талкуулап эле ошол бойдон жаап коюштубу? Албетте, тилекке каршы, Боршайкомдо ушул маселени караганда эки жолу, эки иреттен жабык эшикте өттү. Жабык болгондугу тууралуу добушка салынбай эле, биздин Борбордук шайлоо комиссиясынын төрайымынын жеке чечими менен эле болду. Андан кийин ошол себептен биздин мындай, мынакей, мамлекеттик каттоо кызматынын өкүлдөрү эле катышкан. Бул мындай жалпы баарыбыздын ортобузга салынып, чогуу добушка коюлган нерсе эмес. Анан эми ошол жерден массалык маалыматтар каражаттар, анан кийин бейөкмөттүк эмес уюмдардын байкоочулары келсе, алардын көзүнчө чагышып турган дагы бир жагынан туура эмес да. Ошол себептен биз аргасыздан андай чечимге көнүп иш алып барганга муктаж болдук да. Анткени аяктан да чабышсак, ансыз деле жабык жыйыныбызда деле талаш суроолор көп болуп атат да. Ошол себептен бул мыйзам бузуу. Мыйзамда да так жазылган: Борбордук шайлоо комиссиясынын ар бир жыйыны, ар бир иш аракети ачык болуш керек, коомчулукка ачык болуш керек, коомчулук келип көрүш керек. Себеби дегенде, көрдүңөрбү, биз коомдук кызыкчылыкты өйдө коюшубуз керек да. Ушул маселе абдан катуу талкуулап аткандыктан, мамлекеттик каттоо кызматы, мисалы, андай купуя сыр маалымат айткан жок, туурабы? Азыр бизге, баарыбызга маалымат каражаттарынан таркап аткан маалыматты бизге деле айтты. Сөзсүз түрдө эми биз аны профессионал катары, ошол жерде иштеп аткан адистер катары, шайлоону билген адамдар катары, кайсы бир нюанстар момундай болушу мүмкүн, биягында карап көрөлү, тиягында барып карап көрөлү деген сөз эле болду. Андан башка мынчалык мамлекеттик купуя сыр, бир коопсуздук маселеси талкууланып аткандай жабык эшикке өткөзгөн туура эмес болуп калды да. Анан ошол себептен коомчулукта ошентип жабык жыйын өткөзүп, жетиштүү маалымат, так маалымат берилбегенден, кошумча ушактын үстүнөн ушак, кошумча сөздүн үстүнөн сөз уланып уланып кетип баратат да. Анан кийин биз ушул маалыматтык бир кампанияны мамлекеттик ишкана катары да, Борбордук шайлоо комиссиясы, мамлекеттик каттоо кызматы, биз уттуруп коюп атабыз да. Анткени коомчулукта, саясий партиялардын арасында да ар кандай талкуу болуп, алар эми тескерисинче, ошол ишке барган адамдар эмес, саясатчылар эмес, эми уюштуруучулар күнөөлүү болуп калып атат да. Анан кийин эми муну моюнга алыш керек, уюштуруучулар, тилекке каршы, катачылык кетирип атабыз. Бирок бүгүн да биз ошол Ички иштер министрлигине мамлекеттик каттоо кызматы берген маалыматтарды таанышканга мүмкүнчүлүк болгон. Аны дагы ДСП деп алдык. Анан кийин ошон үчүн Ички иштер министрлиги текшерип бүтүп, расмий жарыялаганга чейин биз айта албайбыз азыркыга чейин. Бирок айта турган нерсе, баарыбыз байкадык, мынакей Ош шаарында 36 миңге жакын адам катталды. Анын арасынан мамлекеттик каттоо кызматы текшерүү жүргүзүп, 8000ге жакыны жана биометрикалык паспорт менен кайрылган экен, 28 миңи эски ID карта менен кайрылган да. Анан мыйзамды баарыбыз билебиз, так ошол жергиликтүү жамааттын тургуну экенин паспорттогу белгиси менен далилдеш керек биздин ар бир шайлоочу. Эгерде эски ID картаны пайдаланып, жашаган жерин ошол өзгөрткөн болсо, ал ID картасын да алмаштырыш керек. Ошондо азыр катталгандардын арасынан 26 миң адам кайрадан паспортун жаңыртыш керек, биринчиден. Экинчиден, жанагы 8000и биометрикалык паспорт менен кайрылгандар, алар ГРСте автоматика системасын киргизгени менен, ошол чипке маалыматты өзгөртүш үчүн каттоо жөнүндөгүсүн башка кызматкерге барып кайрылып, паспортун берип, чиптеги маалыматты жанагы картридердей кылып алмаштырып алыш керек экен. Андай кылганда ошол 36 миңдин арасынан андай кылгандар аз экен дагы. Болгону ошо 36 миңден кишиден 900гө жакыны каттоосун паспортунда өзгөрткөн, туурабы? 976 беле? 976 адам каттоосун өзгөрткөн. Ошондо биздин Ош шаары жашоочулар, Ош шаарынын шайлоочулардын тизмеси 976 адам гана кошулду азыркы учургачы. Бирок муну менен биз маселени чечип койдук, бүттү. Ушундай ызы чуунун аркасы менен ачыкка чыгарып көйгөйдү, шайлоону буздурбаганга тоскоол кылдык дегенден алысмын. Себеби дегенде, азыр жакшы, мамлекеттик каттоо кызматы абдан жакшы анализ жүргүзүп, ар бир үйдө чындап эле канча адам катталган, андан кийин, билишимче, бир 10дон ашыкча канча киши катталганы боюнча маалымат топтоп, Ички иштер министрлигине беришти дагы, азыр Ички иштер министрлиги ошол 30 миңден ашыкча адам бир 100гө жакын үйдө катталган болсо, ошону иликтеп, убагында, тез арада. Шайлоо процессинде баарыбыз билебиз, ар бир арыз, ар бир кайсы бир көйгөй жаралса, 3 күндөн 5 күнгө чейин эле караш керек. Убакыт тар да, шайлоо процессин биз токтото албайбыз, кайра кайтара албайбыз. Ошон үчүн азыр укук коргоо органдарыбыз ушул 3, 4, 5 күндүн арасында укуктук баа берип, ошол ар бир үйгө барып, кап, чын эмне себеп менен чындап эле коркутуп үркүтүү болду беле? Мирлан Канатбекович айтып атпайбы, коркутуп үркүтүүлөр болуп атат деп айтышты элдер, сатып алуулар болушу мүмкүн деп атабыз, анан балким, административдик ресурс болуп атат. Ошонун баарын укуктук баасын укук коргоо органдарыбыз бергенден кийин биз анда чечим чыгарсак болот. Ошондойчу мамлекеттик каттоо кызматы жокко чыгарып, аларды каттабай, каттоосун жоктуга чыгарып койсо, анда шайлоочулардын тизмесине алар кирбей калат дагы. Эгерде сотко бара турган болсо, ошо 30 миң адам соттон деле, анда булардын иши, иш аракеттери мыйзамдуу болуп чыгат. Биз бирок ошону аягына чейин жеткизип, азыр эң башкысы, чындап эле эмне себептен канча кишини катташкан, кандай чара көрүлдү, кандай жоопкерчилик тартылды. Андан кийин эгерде мамлекеттик каттоо кызматынан кайсы бир кызматкерлер ушул ишке аралашып кеткен болсо, алар да кандай жоопкерчилик алгандарын так элге ачык жарыялашыбыз керек, анткени кийинки жолу ушундай иш аракетке барбаш үчүн. Кийинки жолу. Рахмат, Атыр. Айнур, сиз айтып кетсеңиз. Сиз мамлекеттик каттоо кызматынын маалыматын уктуңуз, БШКнын да маалыматын уктуңуз. Негизи сиз кандай деп ойлойсуз, ушул азыркыга чейин кылып келаткан чаралар жетиштүүбү ушул маселени чечкенге? Негизи шайлоо тизмеси бул шайлоо башталгандан бери эле бир чоң көйгөй болуп чыгып атат. Мындай мыйзам түрүндө же процедура боюнча биздин мамлекет тарабынан аябай эле көп салым кошулуп атат. Бирок ошол эле убакта ким бузукулар деп айтып коелу. Биринчиден, бул негизи партиялар. Көбүнчө ошолор бүт аракеттерди ошолор жасайт, биринчиден. Экинчиден, кимге ушундай сунуш кылат? Биздин шайлоочулар действительности билбеген үчүн шайлоочулар ойлоп атышат да: «А, кой, мен добушумду ушул». Негизи бул прямой процесс подкупа, башка мындай башка көйгөйлөрдү көрбөй атам. Негизи подкуп башка эмеге кирип кетип атат да, мындай волнага. Ошондуктан, менин оюмча, азыркы убакта биздин шайлоочулар мына билбейт. Добуш сатып алуу бул негизи кылмыш ишке кирди. Мындай частный болчу мурун, азыр частно публичный болуп, азыр факт болсо деле каттоодон өтсө, кийин укук коргоо органдары ошого чара көрүшөт да. Бул жакшы болду, анткени биз ошол норманы көптөн бери күтүп атканбыз. Частный публичный механизмге киргенден кийин, менин оюмча, бул сөзсүз партия тараптан жана ГРС тараптан ушундай бир сговор болуп калышы мүмкүн да. Анткени мындай конечный цель бул негизи ошол добуш ала турган партияларга мындай иш чара деп коелу. Бул көйгөй негизи кечээ эле жаралган эмес. 16-жылы биз, байкоочулар, канча Токмок боюнча, Ош боюнча ушундай маалыматты бергенбиз Борбор шайлоо комиссияга. Анда силердин составыңар эмес или ваш был да. Ошондо 15 биз. Гүлнара Журабаева өзүнүн негизи этот особое мнениясын айткан болчу. Ошондо ушундай кабыл алса, Борбор шайлоо комиссия жокко чыгарса ошол участкаларды, бүгүн ушундай көйгөй болбойт эле деп ойлойбуз. Анткени ошондо эле мындай масштабтуу түрдө болбойт, кичине шаарларда ушундай миграция болуп көрүнүп калган да. Бизге, байкоочуларга, бул далил болуп калды да, бул негизи партиялар ыкмаларды жасап деп. Ошондо, менин оюмча, депутаттар негизи мыйзамга толук жергиликтүү кеңештин жергиликтүү мүчө ким деген далилдеп, ошол так маалыматты берсе, мисалы үчүн, мыйзам боюнча, анда, менин оюмча, партиялардагы ушундай лазейка жок болуп калат эле да. Азыр ушундай масштабтуу түрдө болгондон кийин көрүнүп калды да. И биз сразу бөлүшүбүз керек шайлоого чейин процессти и шайлоо указ бергенден кийин, указ мындай старт болгондон кийин, анда сразу акторлорду билиш керек болуп атат да, ким ошол шайлоо тизмесине жооптуу деп. Биринчиден, азыркы мыйзам боюнча көп өзгөрүүлөр болгон. Жакшы жери, бул эмки шайлоо процессинин баш аягына чейин Борбор шайлоо комиссия бүт жооптуу и бүт процессти тейлейт шайлоо тизмеси боюнча. А шайлоо баштала элек процессти бул ГРС да, мамлекеттик каттоо. Сразу айтып коеюн, ошол, менин оюмча, бул негизи силердин ишкерлер должностное преступленияга тартылыш керек деп ойлойбуз. Анткени сунуш болсо партия тарабынан, алар өзү чечмек, катышабы ошол процесске, катышпайбы. Менин оюмча, укук коргоо органдары азыр ошол жок дегенде должностной преступление менен иш козгоп, анан кийин далилдебесе, ушундай ыкмалар кийин парламенттик шайлоодо форма 2 бар, билесиздер. Ал негизи депутаттар айтат, бул форма 2ни жок кылыш керек. Жок, негизи бул шайлоочуларга мүмкүнчүлүк түзөт форма 2. А бирок партиялар кийин ошол норманы колдонуп, бүт ыкмаларды ушул партиялар да жасайт. Биз бул жака берели. Бул жактан баардык тараптарды уктуңуздар, экөөңүздөрдү ырас катар тургузган экенбиз, уктуңуздар. Партиялар бузуку деди, так уктуңуз да. Сиз да бир партиянын жетекчисисиз, сизге суроо. Бул партия деген жокмун, вообще негизи партия. Жок, негизи партиялар деп атасыз да, бул киши деле партия да азыр. Бизден тышкары калган бар бузуку деп атат. Сизден башкалар. Силерден башка. Азыр бул жерде баардыгын уктук. Мына бул жакта да кемчилик бар экен, бул жакта да кемчилик бар экен. Бул киши жарандык коомдун өкүлү катары айтып атат. Эми биз ушундай мыйзам бузуу менен ушундай чоң компанияга, жергиликтүү кеңешке шайлоого ушундай мыйзам бузуу менен кирип кете беребизби? Жок, мына чоң резонанс болбоду. Чоң резонанс болду. Бул бүгүнкү күндө баардык бийлик бутуктарынын абийири болот. Эгерде бунун аягына чыкпаса, абийир төгүлүп, аягына чыга элек. Эгерде өз убагында токтотуп алса. Жок, бүгүнкү күндө шайлоо тизмесине бул 36 000 түрүндө кире элек. Мына ортодо убакыт бар, 15 күн мурун шайлоонун астында, 12-апрелде шайлоо болот да, 15 күн мурун мыйзамга ылайык тизмелер жабылат. Ошол мындай жана атайын уюштурулган, атайын ушул шайлоого уюштуруп, ким алып барган, ким пара алган, ким административдик ресурсту колдонуп, коркутуу үркүтүү менен бул адамдарды топтоп келип каттагандар болсо, алар жоопкерчиликке тарткандан кийин ошол эле жаран башын тартып, ал шайлоо тизмесине кирбей, кайта өзүнүн айылына кетет. Ошон үчүн эгерде ал жыйынтыгына да бул юриспруденцияда бул должностное преступление, мындай кылмыштар, бул мындай кылмыштар, бул формальный состав деп коет, башталганда эле жоопкерчиликке тартып берет. Бирок аны аягына чейин чыгарбоодо мүмкүнчүлүк бүгүнкү күндө түзөт. Биз жана айтып кеттик эми, Айнур айым, бүгүнкү күндө саясий партияларды, парламентти чапкылай берсе болот. Туура, эң элдин астында турган институттар булар, анткени жоопкерчилик кылган, айткан. Бирок биз бийлик органдар, жергиликтүү бийлик жана укук органдарынын жетекчилери жер жерлерде саясий коомдук акыбалды алдыртып алган, буну билип туруп ким чара колдонбогондорго биз бүгүнкү күндө сын пикир айтышыбыз керек. Биз сын пикирди бир эле борбордук шаарда эмес, мына биздин кичи шаарлардан башташыбыз керек. Ошко мына уюмдар бар. Бүгүнкү күндө азыркы мыйзамга ылайык, эгерде мурун жаран өзү арыз жазмайынча иш козголбосо, бүгүн мына Айнур айымдыкындай болгон коомдук уюмдар арыз жазса, иш козголот. Мына ушундай бир сатып алуулар болуп атат, уюштуруулар болуп атат. Мына мамлекеттик каттоо кызматына паспортко мына баарыбыз алганга барганбыз. Ал жерде кандай очередьтер бар, тыгындар бар. Аны бир паспортду алмаштырыш үчүн канча бир убакыт кетиресиң. Бирок 36 000 паспорт 40 күнүн ичинде бөлүп көрсөңөр, бир күндө 3000 паспорт алгандай болот. Аны сиздер убактысы менен 24 саатка эле бөлүп көргүлөчү, түнү күнү иштесин, күнү түнү иштесин. Бирок ал башка маселе болуп атат. Бул логикалык суроолор. Анда ал жерде административдик ресурс жана сатып алуу экөө бар деген маселе факт. Ошондо күнөөлүү тараптарды бүгүн мойнуна алды каттоо кызматы, четтетти кызматтан. Биз силерге ишенбейбиз, силердин жумушуңарда ушундай башталды дегенден алар четтетти. Калганкы маселе, алар айтат, ким мага звонить этти, ким коркутту, ким пара берди дегендер боюнча анан чекесине тартып келет. Анан экинчи, бүгүнкү күндө ошол мэриялар, жергиликтүү кеңеш, жергиликтүү мэрия, бийлик органдары, аткаруу бийлиги маалымат кампаниясын жүргүзүш керек. Жана бир үйгө 1200 кишини каттап койду деп атпайбы, 1300, калгандарынын үйүнө 100дөн, 50дөн. Ошол үйдүн ээси ошол күндөн баштап сууга 1300 эсе көп төлөйт, таштандыга 1300 эсе көп төлөйт, шаардын болгон салыктарын 1300 эсе көп төлөйт. Эң аркасында шайлоо бүткөндөн кийин мойнуна, ошол мүлктүн ээси мойнуна илинип, көптөгөн проблемаларга дуушар болот. Ошол себептен жүргүзүш керек. Элдер пропискадан чыкпай койсо? Анда мүлкүнөн да айрылат да, анда мүлкүнөн да айрылат. Айрылбайт эми, иши Жок, айрылышы мүмкүн да, туурабы, претендует на проживание. Еще дагы мындай маалымат: негизи мыйзам боюнча ар бир жаран өзүнүн каттоосуна бир карыш жер, 6 квадрат жерге ээ. Мисалы үчүн, бул системаны кантип гана мындай жокко чыгарса болот? Бул негизи баягы жилищный кодекс менен азыркы убакта негизи мамлекеттик каттоо кызматкерлери караш керек эле да. Буларды сразу базада чыгып калат, бул адрес боюнча канча. Мамлекеттик каттоо кызматкерлерине бир эки жолу таш ыргытылып эле атат. Сиз айтып кетсеңиз, мыйзамдуубу, мыйзамдуу эмеспи? Регистрации. Бул боюнча азыр мына буга чейин айтылып кеткендей, тергөө иштери деген тергөө иштери жүрүп атат да. Бул эми мындай, статистикадан баштайынчы. Ош шаарында статистиканын маалыматы боюнча 300 000 жаран жашайт да. Ошонун 300 000 жаранын 228 000 эле каттоодо турат бул жердечи. Ошондой эле башка шаарларда, Караколдо 79 000 турса, ошол 50 000 турат каттоодо. Анан 228 миңдин ичинен 140, 139 миңи гана шайлоочулардын тизмесине кирген. Ошонун ичинен. Анан эми бул жерден деген ошол каттоого убагында ички миграция менен жылып жүрүп, ошол шаарда тургандары да бар да булардачы. Анан бул жерден кичине мындай иликтөө жүрүп аткандан кийин, бул жерден кичине мындай түзүрөөк абайлайлы да карап неметиш керек болуп атат да, потому что действительно бар факты, когда бир үйгө ошончо жаран каттоого турган. Бирок ошол жарандын баары башка жерден келдиби же Ош шаарынын тургундарыбы? Мунун баарын изилдөө кылыш керек болуп атат, жүргүзүпчү да. Анан эми бул деле ошол каттоого турбай калгандар, ошо ички миграция мыйзамын аткарбай койгондор, алар деле биздин жарандар да, алар дагы ошол шайлоого. Электрондук өкмөт деп айтып кетип атпайбы, кандайча билбей калабы эмне, ошончо кишини бир жерге тургузуп атып мамлекеттик каттоо кызматкери жөн эле урдура береби? Негизи жанагы квадратура деп атпайбы, бул боюнча эч кандай чектөө жок да. Анан тилекке каршы чектөө жок. Ушул боюнча чектөө киргизүү боюнча ошол биз азыр бир топ мына Россия мамлекетинин да мыйзамдарын караштырып атабыз, өзүбүздүн мыйзамдарды, бул ушу жилищный кодекс, конституция, гражданский кодекс, бүт жагын иликтеп, ошол бир мүмкүнчүлүк таап, ошого чектөө киргизгенге карап атабыз да. Бул эми иш жүрүп атат бул боюнча да. Кечирим сурайм, сиз айтып койсоңуз, 2019-жылы бир жылда Ош шаарында канча киши катталды, барбы маалымат? 2019 менен салыштырсак, бул бир айды. Анан мен азыр мына калькулятор менен санадым. 2019-жылы канча киши катталган? 4 айда эле маалымат кылып айтсам, мына 2018дин ноябрь, декабри, январь, февралын алсак, 2019дун жана 2019дун ноябрь, декабрь, 20-жылдын январь, февралын алсак, 4 ай. Жалпысынан Ош шаарында 7000 жаран катталган. Так. 4 айдын. 2 жылда 4 айда 7000ден болсо, 2 жылдын 8 айында 14 000. Жок, биринчи 15ине чейин эле резкий скачок болуп калды да. Февраль айында скачок болду. Эми анда мен мындай эле санап берип коеюнчу, урматтуу коллегалар. Мына 36 000 боюнча, 36 000ди январдын 1инен 8ине чейин каттоо кызматы иштеген жок расмий түрдө, бул эс алуулар болгон. 30 күн калып атат нары жакта. 30 күндү, 36 000ди 30 күнгө бөлүңүздөр. Ар бир паспортду алмаштырганга санап көрсөңөр, бир саатта 45-50 паспорт бериш керек экен. 1,5 мүнөттөн паспорт берилеби бүгүнкү күндө каттоо кызматта? Каттоо, ой, катталабы 1,5 мүнөттө? Мүмкүн эмес. Ошол себептен бул суроолорго туура айтып атат, бүгүнкү күнү укук коргоо болсо мындай бир жаап жашыруу кылбашыбыз керек. Бул оору, буну көрсөтүш керек. Мына ушул жерден жана мыйзамды биз ушул жеринен иреттешибиз керек да жана чара колдонуш керек. Анан кийин 1,5 мүнөттө бирөө уюштурган да буну. Бул кылмыш. Бул кызмат абалы мененби же пара мененби, бирөө системдик түрдө 36 000ди бирөө уюштурган. Уюштуруучуларды жана биздин жарандар да керек кошо кылмыш жасагандай болуп, алар да жоопкерчиликке тартылат. Улан Канатбекович, биз 16-жылы биз бир феноменди эме талкуулаганбыз да. Бир саясий партия эч бир үгүт кампанияны жүргүзбөй, жергиликтүү кеңешке бапайып отуруп калган. 15% алды. Ошол биз дагы атын эле айтпайсыңарбы партиянын? Кыргызстан, Мекен Кыргызстаным деген. Ыхлас партиясы. Ну этот, жок, негизи ошондо биз сураганбыз: силер ушул бир дагы үгүт кампанияны көргөн жокпуз, силер ушунча кантип алдыңар десек, биз иш чара кылып, баягы жергиликтүү активисттерди ишке алдык, иш бердик, иш кылып ушундай деген да. Ошондо биз анализ жүргүзгөнбүз. Негизи шаардык кеңешке көбүнчө строительный компаниянын лоббисттери кирди деп айтсак болот да. И ушул феноменди мен эми аларды күнөөлөгүм келбейт, бирок ошол эле убакта ошондой механизм менен көп партиялар колдонгон, бул жашыруун эмес. Негизи бүт партиялар ошого ыкмалаганга барышты. Бирок ошол эле убакта мамлекеттик каттоо кызматкерлер мурун системада аябай коркчу эле, бирок бара бара шайлоого мындай процесске киришкенден бери бул вообще правительственный структура да, булар эми эки баштуу болуп калды да жоопкерчилик: Борбор шайлоо комиссия менен мамлекеттик каттоо. Ошондо биз, байкоочулар, сураганбыз: негизи бул жоопкерчилик кимде тизмеге каттоодон? Ошон үчүн биз ушул жаңы мыйзамга ушундай норманы аябай лоббировать эткенбиз да: бергиле, Борбор шайлоо комиссия бир укуктуу болсун, бир жоопкерчиликтүү болсун деп. Азыркы убакытта мына жакшы жери, булар канчалык миграционный процессти, булар эмеси жок да, нету права не регистрировать негизи да, просто если основаниясы болсо. А бирок анализ түрдө булар өзүнүн отделдери карап, ошол эмелерди, көйгөйлөрдү карап чыгып, эмеге. Как это обязательно должны были делать. И Борбор шайлоо комиссия жакшы жери, что еще эми тизме боюнча булар анализ жүргүзсө, бул шайлоочулар, менин оюмча, кирбей калат ошол шайлоо тизмесине. Дагы бир препятствие негизи партияларга. А вот жаңы демилге Жанар Акаев чыгарам деп канча дуудуу болуп чыкты, шайлоочуларга укук бербейбиз ушундай деп. Кеп анда эмес, просто жергиликтүү калктын статусун берсе эле, мисалы үчүн, жарым жыл, минимум жарым жыл жашаш керек, анан кийин баягы бүт сиз айткандай жергиликтүү системага төлөөчү налог, ошолорду баарын төлөсө, анда укугу бар деп айтсак болот. Азыркы мыйзамда андай жок. Мисалы үчүн, четкого определения нету, кто является жителем, да, местного, да, жергиликтүү сообщества. Ошондуктан, менин оюмча, азыр даже убактыңар бар, бирок бул шайлоого бул шайлоого пайдалана албай калат. Бирок негизги ушундай норма менен демилге кирсе жакшы. А бирок ушундай маалымат, укук бербейбиз деген, мен Жанарга деле айттым, биз укук коргоо болгондон кийин биз негизи ушул миграционный баягы передвижение, право на передвижение, ошолорду деле биз четке какпайбыз. Анткени, мисалы үчүн, мен жаңы үйгө көчүп келсем, мен эмне үчүн шайлоого катыша албайм деп мен дагы чыгам да, мисалы үчүн, пропискада турсам. А ким билет, мен ошол 30 000ге киремби же кирбеймби? Айнура айым жакшы нерселерди баштап туруп, анан чечип койдуңуз. Биринчиден, шайлоочулардын тизмеси үчүн дагы деле мыйзамда ким жоопкерчиликтүү экени каралган эмес, тилекке каршы, каралган эмес. Азыр шайлоочулардын тизмеси менен ызы чуу чыкса, биз ошону көптөн бери айтып келатабыз. Силер жооп бербейсиңер. БШК жооп бербейт. Мына, ушуңар, биз деген өткөн жылы силер жана жумушчу топ болуп өзгөртүүлөр жазганда, ошону жакшы эле талкуу кылып жеткизгенге аракет кылдык, бирок жетилбей калды да. Азыр мамлекеттик каттоо кызматы дагы, Борбордук шайлоо комиссиясы дагы жоопкерчилик тартпайт, анткени мыйзамда көрсөтүлгөн эмес. Эгерде буга чейин мындай болуп атпайбы, 2016да эле референдум маалында мен атайын ошол мыйзамда жок болгон үчүн Борбордук шайлоо комиссиясынын жол жоболорун оңдогом да, атайынчы өзүм киргизгем сунуштарды. Ошол ар бир участкалык шайлоо комиссиясында биздин шайлоочулар келип добуш бере албай калса, ар кайсы себеп менен бербей калышы мүмкүн: идентификация өтпөй калышы мүмкүн, тизмеде чыкпай калышы мүмкүн же тизмеден чыгып, идентификациядан өткөндө мындан мурун добуш бергенсиң деп чыгып калышы мүмкүн же чек чыкпай калышы мүмкүн. Чек чыкпаса, анда добушка да берилбейт, туурабы? Ошондой учурлардын баардыгын каттап, актылап, атайын ошол шайлоочунун колун койдуруп, эртең баары бир добуш бере албайбыз, мыйзам ага жол бербейт. Бирок эгерде бир участкада, мисалы, 30 адам болобу, бир адам болобу, шайлоочу биздин добуш бере албаса, бирөө добуш эме, жоопкерчилик тартыш керек эле. Тартыш керек. Же мамлекеттик каттоо кызматы, же Борбордук шайлоо комиссиясы. Тилекке каршы, 16-жыл, 17-жыл биздин жетекчилик мамлекеттик каттоо кызматында да күнөө жок, бизде да жок, так маалымат жок, ошо менен чыгып кетти. 16-жылы Сарпашев турган маалында ал агай бир цифраларды айтат, 2-3 күндөн кийин башка цифраларды айтат. Ошо менен канча шайлоочу, канча, кандай негиз менен, мисалы, идентификациясын өтө албаган канча шайлоочу болду, так жок же болбосо келип биометрик эмеси өтүп, бирок анын ордуна добуш берген башка экен деп чыккандар канча болду? Ушундай так маалымат жок болуп атпайбы. Азыр мен терең ыраазычылык билдирем. На самом деле, могу азыр могу ызы-чуунун аркасы менен бизге абдан жакшы анализ, жакшы статистика кетип, мисалы, мага юрист катары, өзүм юрист болгондуктан, аябай мындай ошол болуп аткан көйгөйдү түшүнүшкө абдан чоң маалымат болуп атат да. Анан андай ага карата кандай чара көрөбүз, эми аны дагы ойлоп чыгышыбыз керек. Бирок эң биринчиден ошол жоопкерчиликти караш керек. Шайлоо процессинде эгерде шайлоочу добуш бере албаса, конкреттүү түрдө ким жооп берет? Жок. Андан сырткары экинчи Конкреттүү түрдө жок. Жок. Борбор шайлоо комиссия полностью процесс. Бир эле айтып койсоңуз, жок, мен айтып атпаймынбы, жок дегенден кийин сиз Ну, вы принимаете свое решение же, а вас можно обжаловать, все ваши действия. Жок, эмне, борбордук шайлоо Статистика боюнча. Жок, моралдык дагы эмеге Статистика — это одно, граждане могут обжаловать. Бар элге. Экинчиден, туура айтасыз, экинчиден, сиз жакшы маселени көтөрүп кеттиңиз, саясий партиялардын жоопкерчилиги тууралуучу. Азыр биз айтып атабыз, жанагы шайлоочулардын тизмеси боюнча Ош, Токмок, Караколдо көбүнчө оюндар болду. Ошону кайсы саясий партиялар уюштурду? Сөзсүз түрдө ошол саясий партиялар дагы жоопкерчиликке тартылыш керек шайлоо мыйзамдары менен дагы, анан кийин ушул кылмыш жаза кодексинде көрсөтүлгөн мыйзамдарга ылайык дагы. А как вы обозначите взаимосвязь? Вот мне все интересно. Азыр аны ошон үчүн биз шашылбай эле атпайбызбы. Биз мына мамлекеттик каттоо кызматы жакшы анализ берди, бүт маалыматты 2-3 күндө таап чыгып. Буга чейин, конечно, мындай реакция болуп, автоматика иштеп аткандан кийин бир киши отуруп алып 1000 кишини өткөзүп атканын көрүп реакция болуш керек эле, но тилекке каршы болбой калыптыр. Азыр боло баштады. Анан кийин маалымат укук коргоо органдарына кетти. Анан укук органдары барып алып эле биздин жарандарды момунтип күпүлдөтпөй, ошол жарандарды ошондой ишке алып барган кайсы саясий партия, ошону көтөрүш керек. Ким экен, кандай түрдө пара берди беле, коркутту беле, административдик ресурс болду беле, эмне болду эле, ошонун чыныгы негизин аныктап, андан кийин ошол укук коргоо органдары бизге өзүлөрүнүн заключениясын бергенден кийин, анан кийин ошондо баа беребиз же шайлоо мыйзамдарына ылайык. Вы можете отвечать, допустим, за своего наблюдателя? Вот, например, да, гипотетически представим, мы же говорим же, кечирип коесуз, орусча кыргызча эме кыла берели, саясий партиянын жетекчилери, они же несут ответственность вдруг по выявлению. Но у вас там внутри система вот такая есть каскадная, где там нанимается наблюдатель, и ошол, мисалы үчүн, же талапкердин тизмесинен бирөө или же просто наблюдатель барып ушундай ыкмаларды жасаса, негизи вот эту взаимосвязь между партией и вот этим человеком очень трудно идентифицировать. Поэтому партияга тиешем жок деп коюшу да мүмкүн. Тиешеси жок. Фактически булар мындай документа оборота у них нету, что нанят он наблюдателем. Демек, партиянын ичинде дагы ар бир киши менен келишим же И поэтому я думаю, что здесь ответственность прежде всего на должностных Ну, на государственных лицах, да. И по поводу ответственности, орусча айта берейин, да, Центра избиркома, именно потому, что не было конкретно ответственного органа за списки избирателей, за те, почему граждане не попали в эти списки, вот эта ответственность сейчас передана Центру избирком. И любой гражданин может обжаловать эти решения. Правда, не может попасть, ну, вот на эти выборы, да, но в суде он может отождествить ответственный государственный орган. Это Центральная избирательная комиссия. А что касается четкого разделения процесса регистрации, паспортизации, это государственная регистрационная служба, она просто обязана, если хозяин приходит и говорит, каттагыла, да, например, булардын, да, ишкерлери, вот этого механизма если нет, он не имеет права зарегистрировать, потому что сам хозяин, да, пришел. Ошондуктан здесь две, так сказать, политическое пространство, да, получается, по ответственности. Это несет Центральная избирательная комиссия, и процедурная — это государственная регистрационная служба. И хорошо, что сейчас вот депутаты эту часть разделили четко до выборов и после выборов. Они снова, перемещение проходит после выборов, опять они к ним попадают, эти граждане. Поэтому здесь вот это большой плюс. Другое дело, как внутри Центральной избирательной комиссии эти процедуры будут решаться. И что хорошо, вот эта вся их система, вертикаль, она внутри, они могут посмотреть. До того там было непонятно, как входит в систему представитель ГРС, на каком этапе происходит преломление, да, вот с перекидом этих граждан. А сейчас все, у них база закрывается, у них даже нету сейчас доступа. Как только они списки выгружают в Центральной избирательной комиссии, там сразу попытки, возможности, все прослеживается. И поэтому вот здесь это хорошо, что это выявилось до окончательного списка избирателей. Это большой плюс. Теперь нужно выяснять, да. Биринчиден, эми азыр көп талкуулабайт. 16-жылы биз буну абдан чоң талкуу болгон. Биз мына Айнур айым, Атыр айым, биз үчөөбүз тең ушул жана чоң курамда болгонбуз. Ошондо биз чоң талкуу болуп туруп, шайлоо тизмелерин Борбордук шайлоо комиссия өзү алып барсын дегенде, ошондо чоң талкуу болуп, мен бул жерден айтпай эле коеюн, ким кабыл алып, анда өтпөй калган. Бирок 18-жылы ушунун баарын эске алып, бүгүнкү күндө Борбордук шайлоо комиссия шайлоо тизмесин эми өздөрү, тиги эл каттоо биякта эле калган, шайлоо тизмелери бул Борбордук шайлоо комиссияга өткөн да. Экинчи маселе. Жоопкерчилик боюнча. Жоопкерчилик боюнча саясий партиялар жооп бере алат, анткени анын байланышын уюштурулгандын, бул уюштуруу маселе болуп атат. Уюштурганда жергиликтүү талапкерби же жалпы партиябы, аны укук органдарынын байланышы кандайдыр бир жыйынтыгыны шайлоодон, эгерде одоно жыйынтыгына таасир этсе, өзүңүздөр билесиздер, мыйзамга ылайык ал шайлоонун жыйынтыгы жокко чыгып, шайлоо ошол эле саясий партия шайлоодон четтетилет, эгерде аны далилденип баарын неметип берсе. Эгерде анын уюштурган иштери шайлоонун жыйынтыктарына таасир эте турган болсо, аны шайлоонун процессинен четтетилет. Андай мүмкүнчүлүк мыйзамда бар. Үчүнчү чоң көйгөй бул ар бир, биз оңдоп келатабыз да, бул ар бир чакырыкка мыйзам оңдолуп келип атат. 2015-жылы биометрикалык маалыматтарды чогултуп, ошол менен шайлоочуларды шайлоого алып барабыз дегенде, ага чейин, өзүңүздөр билесиздер, шайлоочу келсе да, келбесе да, аны. Тетиги мектептин ичинде шайлоо тилкеси каерде болсо же акимияттын ичинде, жанагы жергиликтүү шайлоо жана райондук ТИКтер деп койчу, РИКтердин ичинде эле протоколдор жазылып эле, миллион жараныбыз сыртта болчу, ошолордун ордуна эле добуш берип эле, мурун башка бир саясий партиялар, талапкерлер, президенттер шайланып жүрө берген. 15-жылы биометрикалык маалыматты чогултууга киргенден кийин, бүгүнкү күндө ар бир биздин кыргыздын азаматы, жараны өз буту менен шайлоо тилкесине барып добуш берет. Болгондо көчөгө бүгүнкү күнү, эгерде мурун шайлоо тилкесинин ичинде болсо баардык бузуулар, бүгүн анын сыртына чыкты, көчөгө чыкты. Ал сатып алуу, ал коркутуу, ал административдик ресурс ошол бийлик органдары менен бирге жүрөт да. Ошол шайлоо комиссиясынын мүчөлөрү болобу, акимияттын мүчөлөрү болобу, каттоо кызматынын, жалпы эле милиция болобу, коркутабы, ошонун баары көчөгө чыккан. Эми көзөмөлдүн баарын ошол жакта. Могу 36 000 боюнча, 7000 боюнча, 3000 боюнча бул жерде укук коргоо органдарынын эрки керек. Бул миңдеген кишини бир айда күнүгө мына 36 000 кишини ташып келиш керек да, аны уюштуруусун тактоо бат эле болот. Экинчи маселе, жана сиз айтып аткан, бул подмена понятий болбосун, мына биз алмаштырбайлы. Жана шайлоочулар, мына Кыргызстанда, мына кээ бир маселени айтып атабыз. Жалпы Жогорку Кеңешке шайлоо болгондо, Кыргызстан толугу менен бир шайлоо округу болуп эсептелет. Ар бир шаар бул өзүнчө шайлоо тилке жергиликтүү шайлоодо. Ошон үчүн жергиликтүү бийлик жергиликтүү тилкеге каттаганда, жергиликтүү жамааттын мүчөсү катталыш керек. Бүгүнкү күндө жана 6 айлык чектөө, 3 айлык чектөө, бүгүнкү күндө менин баамда бул конституцияга карама каршылык берип калышы мүмкүн, ыктымал. Анын башка жолдору бар. Аны жана айтып атпайбызбы, бирөө бирөөнүн үйүнө кирип барып меймандыкка кирсе, ал кылмыш эмес да, же жашайм деп барса, кылмыш. Бирок ал барып ошол жерден кылмыш жасайм деген боюнча, ал укук коргоо органдарынын функциясы. Эгерде ал шаарга катталып, ошол жерден кылмыш жасап жана сатып алууга катышам деген жаран болсо, ал жоопко тартылыш керек. Биз жана 36 000 болбосо да, мындай атайын тандалып туруп бир 500 кишисин сураганда эле, ал айтып чыгат: бул Эшматов, бул Ташматов, бул Иванов, бул Петров мени үгүттөгөн, мени алып келген, менин могу тууганым баарыбызды көчүрүп барган ал жерге депчи. Бул жергиликтүү шайлоого тийиштүү нерсе. Жогорку Кеңеште ал жерде бул жана форма 2 деп коет, жаран каяктан гана добуш бербесин, жалпы шайлоо округуна кире берет деп. Түшүнүктүү. Могу маселе дагы деле ушунун эле айланасында болот. Мен социалдык тармак аркылуу президентке кайрылгам. Каракол шаарында, өзүңүз жакшы билесиз, ошол жерде Токтоян деген бир айылдан, ушул түп районундагы айылдар, ушуну сизге тапшырма, жакшылап текшерип, президенттик администрацияга ушул жооп берип койсоңуз болот эле. 2000ден ашуун адам каттоого турган. Муну ошол жанагы сиз айткан Каракол шаарында 2000, ушу менен дал келиши мүмкүн. Себеби Караколдо үй чакан, Катя экөөбүздүн төркүнүбүз, билебиз, ал жерде элдер каттоого тура бербейт, биздин кичи мекенибиз дегендей. Ушул маселеге көңүл буруп койсоңуз. Анан өзүңүздөр билгендей, 23-мартта бизде бүткүл элдик каттоо жүрөт да. Анан биз момундай абал менен каттоодон кийин эле катар шайлоо, экөөнүн ортосу аз эле күн. Бул 10 жылда бир болчу мамлекеттик чоң компания кандай болот эми бул? Мен баштап койсом. Биринчиден, эми биз ички шайлоо процессиндеги маселени айттык. Эми мамлекеттин бюджеттерин уюштуруу маселеси, жергиликтүү бюджет менен мамлекеттин бюджетин уюштурууда бул чоң тоскоолдук жаратат. Мына сиз айткан маселе боюнча, ошол эле Караколдун керектүүлүүчү сууга, светке, айып пулга, жанагы жөлөк пулга, социалдык бир функцияларга, бул анын эсеп кысабын буза турган маселе, толук маалымат бербей турган маселе. Анан ошол эле Токуян айылын айтып атасыз. Эгерде бул айылда 10 000 адам жашайт или 2000 адам жашайт, ошого керектелүүчү таза суу, свети жана башка жолу дегендерге, ал жерде ал жарандар жок болуп калып атат да. Жерин иштете турган маселе, салыктарды чогулта турган мындай базалары жок болуп калып атат. Мына бүгүнкү күндө 36 000 адам, эгерде өзүнүн жер үлүштөрүн эмне алып кетти, билбейм, бирок алар салыкты эртең Бишкек, Ош шаарынан төлөйбү же башка маселе. Бул жалпы макроэкономикалык бир маселелер туудурат. Анан эртең каттоодо бул ошол каттоонун магызын да бузуп коет да. Эгерде будан токтотпосо, бул шаардын жана табигый эмес ички табигый миграция процесстерди. Туура эмес маалыматтар берип, бизге саясатты жүргүзүүгө бул тоскоолдук берет. Биз ички миграция боюнча бул мына каттоону жүргүзгөндө, бул жана социалдык жардам, инфраструктуралык жардам жана ошол мамлекеттин саясатын алып барып белгилегенге маселени бул тоскоолдук жаратат, өтө чоң тоскоолдук жаратат. Сиз улантсаңыз. Ушул боюнча айтып кетсем, мамлекеттик каттоо кызматында бүгүнкү күнү 30дан ашык автоматташтырылган системалар иштейт. Анан эми ошол ушу каттоо боюнча дагы ар бир кайсы кызматкер кирген, кайсы убакытта кирген, канча убакытта ошол компьютерде отурган, ошол программадагы отурганын өйдө бүт көрүнөт да. Ошондуктан бул боюнча толугу менен маалыматтар менен бөлүшүп атабыз биз баягы укук коргоо органдары менен. Анан эми действительности ошол мыйзам бузуулар болсо, ошол кызматкер эң биринчиден ошол чаралар көрүлүш керек агачы. И андан сырткары этот ушундай кызматкерлер ушундай системада иштебеш керек, мамлекеттик. Сиздин системада. Бул жерде. Сиз айтып атпайсызбы, кечирим сурайм, ушул эми канча күндөн бери жолугушуп атабыз ушул маселе боюнчачы, автоматика, автоматика. Бирок мен ушул автоматикадан чочуп турам да. Чындап эле мына Мирлан Канатбекович айтып берип атпайбы, бир күндө 1,5 миң адамга жакын, бир күндө бир кызматкер, силердин кызматкериңер 1,5 миң адамга жакын кишини каттоодон өткөздү депчи. Эми мындай математический менен санаганда койсоң, анан ошондо эмнеге автоматизациялаштырылган система дегенибиз менен ошол система мындай жанагы шайлоочуга кызыл күйгөндөй күйүп калышат да, жумуш күнү бүттү, кирдиң депчи. Силерде ички служба, эме кызмат болуш керек да, коопсуздук кызматычы. Андан сырткары ошол автоматика киргенден кийин эми бул акылдуу нерсе да. Шак эле биз аны эмес, биз жанагы эмеге, соткага коюп атпайбызбы приложенияны, канча күнүнө канча убакытты кайсы приложенияны короттуң. Ошондой сымал нерсе, коопсуздук маселеси, ички Канчадан канчага чейин паспорт берилиш керек силердики деген. Бул киши айтканына караганда, Мирлан мырза айтканына караганда, 1,5 мүнөттөн бирден паспорт берилип отурган, силер 24 саатта берилип атат да мунучу. Каттоосу өткөзүп атат. Ошону автоматиканы оңдош керек экен да, сөзсүз түрдөчү, көйгөй бар экен, көрүнүп турат да. Жолун угалы. Башында айткансыз. Бул жерде эми мына болжолдоп эсеп болуп атат да, 1,5 мүнөттө. Эми эле 3 мүнөт дегенде деле. Эми бул жерде деген 10 чактан ашык кызматкерлер, биринчиден. Экинчиден, ушу паспорт берүү системасын биз чектөө, чек аралар деген түшүнүк жок бизде. Түшүндүрүп кетейин. Жаран кайсы жерде пропискасы болбосо дагы, каттоосу болбосо дагы, каалаган жерге барып, ошол жер Оштун тургуну Бишкекке келсе, Бишкектен деле паспорт ала алат. Түшүнүктүү. То есть бул башка маселе, биз убактысын айтып атабыз. Убактысын. Паспорт берүүнүн убактысын. Силердики 10 саатта берилеби, 8 саатта берилеби же 24 саатта, ушуну эле тактайлы. 20 чактыдай кызматкер ушул автоматташтырылган система менен иштеген белгиленген. Ошолордун баарын азыр ушу иликтөө иштери жүрүп атат да. Бул боюнча эми жарандар өзү эркиси менен келип атышат, өзү үйдүн ээлери арызы менен кайрылып атат ушул жерден. Буну кабыл албай койгон да туура эмес болот да. Эми бул биз кайталанып кетип атабыз. Мамлекеттик каттоо кызматы каттоого жаңы тургандар кимде биометрикалык паспорт болсо, жергиликтүү уюмдун мүчөсү болуп катталып, шайлоого катыша берсе болот деген азыр жөө келтирип атпайбы. Ошондо кайсы жаран кайра барып ошонун баарын алмаштырат да? Бул бир маселе. Анан ошо алмаштырса деле алмаштыра албай калат да, анткени деген көп мындай деле шайлоого барышпайт. А мында кандай болуп калат да? Ошондо биометрикалык эме чипти алмаштырганга, жанагы маалыматты алмаштырганга убакыт деле кетип атпайбы. Бул жерде вот биометрический паспорттор боюнча чип алмаштырбайт. Ушул келип, жаран келип арызы менен кайрылганда эле ушу чип ридерге салып эле маалымат жазылып коет, то есть чип алмашылбайт да. Анан автоматташтырылган система боюнча айтып кетсек, ар бир жаран бүт базада турат да, тарыхы турат: качан келди эле, каяка барды эле, кайсы жерге каттоого турду эле, канча жолу паспорт алды эле депчи. Ошондуктан мурунку 2004-үлгүдөгү паспорттарды анда адрес жазылат да, дареги жазылат. Ошон үчүн алар алмаштырганга муктаж да. А бул чип болсо, электронный адрес, электронный ID карталар, булар болсо ошол чипке эле жазууну жүргүзүп коет, болду. Бир проблеманы айтып коюш керек да. Кечиресиз, 8000 жана айтып атпайсызбы, 36 миңден Ошко барып катталгандардын арасынан, жана баягы талкууладык го, 8000и биометрикалык паспорт менен кайрылган, биометрикалык паспорт бар, чиби бар. Бирок 8000 кайрылганы менен 976сында гана чипинде маалымат өзгөргөн. Туура. Ошондо келишпестик болуп атпайбы. Ошо 8000 менен 976 эмнеге айырмасы бар? Эки учурда тең биометрикалык паспорту колунда бар, менчик ээсинин ээчиси барды. Мен мынакей каттоомду өзгөртүп атам, мына менчик ээси, мына документтери, мына менин биометрикалык паспортумду берди ГРСтин кызматкеринечи. Бирок анын чибинин ичиндеги маалымат өзгөргөн жок. Ушул маселе эмнеге болуп атканын тактап коелу. Бул боюнча жанагы электронный ID карталарды чындыгында ошол чипке жазуусу, чип-ридер, ошол калктуу тейлөө борборлорунда экиден эле бар да. Ошондуктан ошол автоматташтырылган системага учетко тургандан кийин, каттоого тургандан кийин, анан чыгып ошол операторлорго келип, чипке ошол информацияны киргизгенге өзүлөрү жарандар кайрылыш керек да. Рахмат. Сиз маселеңизди айтыңыз, анан экинчи раундка өтөлү. Биринчиден, биз айтып коюшубуз керек, бул көйгөй, бул жанагы адамга реалдуу түрдө керектөөчү ооштуруп паспортду чет өлкөгө чыгып же Кыргызстандын ичинде өзүнүн тиричилигин жүргүзгөнгө тоскоолдук жараткан бир жагдай. Бирөөлөр өзүнүн пайдасына жана параны алыш үчүн, сатып алыш үчүн 36 000ди бир топтоп туруп, бул мамлекетти, ишкананы бирөөнүн бир туура эмес жолуна иштеткен деп атат. Керектүүлүүчү ошол эле жана жарандар алып, анан экинчи жана 26 000 жаран бүгүн паспортду алмаштырыш керек да. Алмаштырганда, алар алмаштырбаса, шайлоого катыша албайт, туурабы? Потому что они временный каттоодо турушат. Нет. Нет у нас понятия временного. Нет, имеется в виду без замены паспорта. Жок, бул жактан дарек 2004-жылкы үлгүдөгү паспортду дарек алмаштырса, албетте, алмаштырыш керек паспортду. Алмаштырыш керек. Паспортду алмаштырыш керек. Эгерде паспортто дареги көрсөтүлбөсө, ал шайлоо тизмесине кирип, эртең шайлоо тилкесинен аны киргизбегенге толук мүмкүнчүлүк бар. Чоң рахмат. Ушу менен биринчи раунд аяктады, экинчи раундка өтө берели. Чай ичип алып. Биз и так уж. Сууңар барбы? Мен, между прочим, каракол. Биз экинчи раундду баштайбыз. Кобураганыңарды токтоткула, сиз окуй берсеңиз болот. Узакбай Маматкулов аттуу социалдык тармактын колдонуучусу жазыптыр: «Эми ушундай жүз берип жаткан көрүнүштөрдү көрүп туруп, шайлоо таза өтөт деп ойлойсузбу? Менимче, жок. Бирок шайлоо белгиленген убакытта өтүп жатат. Кандай болгон күндө да жергиликтүү кеңештердин депутаттарын шайлоо эптеп өтөт окшоп калды. Алдыда Жогорку Кеңештин депутаттарын шайлоо жакындап келе жатат. Мына ошол кампаниянын алдын алуу керек болот, эгер биз шайлоо канчалык бир деңгээлде тазараак өтсүн десек», — дейт. Мен дагы. Анарбек Укеев дейт: «Ар бир аймакты партиялар ич ара эле бөлүшүп алышса болмок экен, коомчулукка уят болбой», — дейт. И так эле билинет, шайлоо таза эмес. Мирлан Жолочиевич деген замандашыбыз жазып атат: «Апрелде өтүүчү жергиликтүү кеңештин шайлоолору түздөн түз парламенттик шайлоого таасир этет. Ошол себептен эле бир үйгө 1300 адамды каттатып, партияларын шаардык кеңешке алып келгени баардык күч аракеттерин жумшап атышат. Эң негизгиси, жергиликтүү кеңештердин ыйгарым укуктары өтө чоң чечүүчү орган экенин түшүнүп, аракеттер күч алды. Жергиликтүү кеңештердин депутаттары чечим чыгарат, тескейт жана көзөмөл жүргүзөт. Бул деген мэрия же айыл өкмөттөрдөн үч эсе укугу жогору дегенди билдирет», — деп жазган экен. Биз эми баягы убакытка байланыштуу Биз элдин үнүн да силерге жеткирели деп чечтик, анткени бул маселе баардыгыбызга тийиштүү. Эгерде кошумча болсо, ушул биз азыркы айтылган, мындай коюлган суроолор боюнча айтып кетсеңер болот бир кичине эле, анткени бизде аз эле убакыт калды аягына чейин. Бир жараныбыз айтпадыбы, бөлүшүп алса эле болбок партиялар деп. Бул туура эмес, анткени партиялар именно жергиликтүү кеңешке өздөрүнүн депутаттарын коюп, кийин парламенттик шайлоого катышканга мындай ыңгайлуу эме шарттарды түзүп атат, биринчиден. Это уже никому не секрет. А с другой стороны, вообще биздин шайлоочулар жоопкерчиликтүү, өзүнө өзү болуш керек да, анткени предложениялар көп, бир эмес, 10 партиялар, ар бирөө 1000 сомдон баштап, мына кечээ жакында 20 000 сомго чейин чыгып кетти. Ошо да, эми ушундай чакырыктуулар болуп атпайбы. Кымбат сатылгыла деп атат го. Ошол туура эмес болуп атат. Чоң трибунадан депутат Сулаймановго мен айткам, мындай болбойт негизи, пейил бузулду деп койсок болот да. Биздин шайлоочулар да, партияларда дагы эптеп ушундай добуш, орун. Акча ушундай болуп калды да көп негизи. Анан ыйлайбыз отуруп алып. Анан кийин Кимди алып отуруп келип алдык деп чоң ыйлайбыз, джиптерди минип алып, баягы жарылган жолдо Жолдордо биздин ушундай барып шайлоо депутаттар жүрөт өткөрүшөт. Да. Ошондуктан биринчиден, мына мүмкүнчүлүк менен пайдаланып, шайлоочуларга сөзсүз айтыш керек: өзүңөрдүн добушуңарга ээ болгула. Рахмат. Биринчиден, Рахмат. сатылбагыла. Аны экинчи, үчүнчү раунд, биз үчүнчү раундка өтө берели. Шапка бересиңерби, андан өтүп кетели. Кеттикпи? Шапкени токтот, аз эле калды. Биз позицияларды уктук, элдин үнүн кичине болсо да жеткирдик. Эми сунуштарыңарды бергиле. Ушул абалдан кантип чыгабыз, анан кандай жыйынтык менен биз шайлоого кирип барабыз? Бир мүнөттөн убакыт, сизден баштайлы. Биринчиден, буга чейин суроолор, толук мүмкүнчүлүк бар. Укук органдар шайлоо башталаардын астына чейин толук жыйынтыктарын чыгарып, күнөөлөрдү элге, коомчулукка көрсөтүп, мына жоопкерчиликке тартыш керек. Ошондо шайлоонун жыйынтыктарына ишенич болот. Экинчиден, ар бир шайлоо өзүнүн чакырыктарын берет. Мына бул жергиликтүү шайлоо мына болгондон кийин биз азыр өкмөт, каттоо кызматы, Борбордук шайлоо комиссиясы, бир топ түзүлдү. Ошонун ичинде бир ыкчам түрдө мына ченемдик укуктук актыларды Борбордук шайлоо комиссия да кабыл алат. Атайын мен ойлойм, кайрылат элем, Борбордук шайлоо комиссиясы бир кандайдыр бир мониторинг группа ачып туруп, мурун баарын көрсөтүш керек. Экинчиден, биз мыйзам долбоордон ыкчам түрдө өкмөт менен бирдикте киргизип туруп, оңдошубуз керек бул нерселерди. Рахмат. Бүгүнкү күнү ушул каттоо кызматынын ишинде автоматташтырылган системалар киргенден көп баягы туура эмес жолго барган кызматкерлер же туура эмес иштердин баары суюлуп баратат да, суюлду. Анан эми кээде мыйзамда каралбай калган нормалар бар экен, ошол жагынан биз дагы чоң жумуштарды алып барабыз и жумуш бүгүнкү күнү улантабыз мындай. Сунушуңар барбы? Сунушун айтпадыбы, мыйзамдагы кемчиликтерди, ошолорду сунуш. Конкретный мындай эмне кыласыңар эми? Чогултасыңарбы кызматкерлерди, чогултуп, ошолор менен иш жүргүзөсүңөрбү? Кызматкерлерди уже буга чейин уже чогултуп, түшүнүктөрүн жүргүзүп, Мыйзам бузгандар укук коргоо органдарында экен да. Анан ушул Тартылат деп айтыш керек. Жоопко тартылат. Камалат, жумуштан кетет деш керек. Албетте тартылат. Бул киши айта албай калат го анан. Албетте тартылат. Если мыйзам бузуулар болсо, албетте тартылат. Андан эми жанагындай каттоо жагында кичине неме болуп атат, проблемалар, ошол жагын мыйзамга өзгөртүү киргизгенге биз уже жумуштарды алып барып атабыз. Рахмат. Убакыт сиздики. Айнур. Мен Бир мүнөт. Биринчиден, мына кайрылып кетет элем Жогорку Кеңештин депутаттарына. Азыр мыйзам демилгеси, Аида Исмаилованын добуш сатып алуу административдик ресурс деген демилге турат силерде. Ошону тез арада кабыл алсаңар, талкууга чыгарып, ошондо менин оюмча, баягы сиз айтып атпайсызбы, административдик ресурс, бул норма киргизилди мыйзамга, а бирок ошого жоопкерчилик далилделген жок. Андан тышкары, баягы санкциялар боюнча тактоо процессти силер мыйзам түрүндө киргизишиңер керек. Атыр. Рахмат. Атыр. Биринчиден, биз азыр ушул шайлоочулардын, ушундай оюндарга барган шайлоочулардын, укук коргоо органдарынын жыйынтыгын күтүп, алар шайлоо добушун канчалык ишке ашыра алганына толук кандуу баа берип туруп, андан кийин чечим чыгарышыбыз керек. Албетте, элибиз дагы, биздин саясатчылар дагы, ким болбосун, мыйзам бузууга карабай баарын токтоткула, четтетпегиле деген үндөдөн алыс болушубуз керек, баарын мыйзам чегинде кылышыбыз керек. Себеби дегенде, бүгүн мыйзамсыз бир саясий эркке коюп туруп, мыйзамсыз иштерге барсак, бул көнүмүш адат болуп калат дагы, буза беребиз, болбойт. Экинчиден, сөзсүз түрдө Жогорку Кеңеш ушул мыйзамдарды карап жаткан маалда азыр жетишесиңер, шайлоо комиссиясы, мына Айнур айткандай, Борбордук шайлоо комиссиясы толук кандуу жооп берет деген беренени киришиңер керек. Эгерде биздин шайлоо участкасынан бир гана шайлоочу добуш бере албаса, ошон үчүн да жооп бериш керек да Борбордук шайлоо комиссиясы. Ошон үчүн суранат элем учурду мен да пайдаланып. Экинчиден, дагы бир нерсе, биз укук коргоо органдары сөзсүз түрдө кайсы саясий партиялар ушул иштерге аралашкандыгын таап чыгып, бизге маалымат кылыш керек. Андан кийин биз аны укуктук баа берип, шайлоо процессине канчалык деңгээлде катыша алат, баа беришибиз керек сөзсүз түрдө. Чоң рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз дебатты ушу менен аяктайбыз. Биздин убакыт аягына чыкты. Биз менен болгонуңуздар үчүн чоң рахмат силерге да. Ийгилик каалайбыз. Урматтуу шайлоочулар, урматтуу кыргыз элим, добушуңарды сатпагыла, мыйзам менен ишиңерди жүргүзгүлө. Ошондо гана татыктуу депутаттарды биз жергиликтүү кеңеште болобу, Жогорку Кеңеште болобу, ошондо гана биз көрө алсак болот. Ошондой эле коомчулукту түйшөлдүргөн, шайлоого байланыштуу эмес, деги эле кыргызстандыктардын жашоо тиричилигине байланыштуу суроолор болсо, ортого салыңыздар. Говорит ТВ мультимедиалык агенттиги, Next ТВ телеканалы, Кайыргүл Урумканова жана Канышай Мамыркулова силердин кызматыңыздарда. Саламатта калыңыздар. Саламаттаңыздар. Ой, мамак.